2017 жылдын күз айында дал ушул арча өшүк конушунда газдаштыруу башталган эле. Анда жолдун бир тарабы бир канча метрге казылып, анда газдын түтүктөрү орнотулган. Бирок андан кийин жолдун үстүнкү тарабы оңдолбой алган эле. Эми жаздын келгенине байланыштуу жолдун баткактыгынан улам андагы жашоочулар бутуна бахила кийип же салафан кийип басууга аргасыз болуп жаткан кези. Элизар Эсаналиев арча бешик конушунун жашоочусу. Ал кар эригенден тарта жолдун баткактыгынан жакынкы чоң трассага чыгуу үчүн бутуна бахила же желин баштыкча кийүүгө аргасыз. Анысы аз келгенсип улам жаңы бут кийим сатып алуу муктаждыгы жаралууда. Состояние дорог плачевное. Бул жерден жөө басууга таптакыр мүмкүн эмес болуп калды. Өзгөчө мектеп окуучулары үчүн өтө оор. Жолдун баткактыгынан бутубузга желин баштыкча же бахила кийүүгө туура келүүдө. Биздин жогорку жагы эмнени карап атат билбейм. Маселени эртерээк чечип берсе жакшы болор эле. Вообще беспорядок творится у нас в стране. Конуштагы мындай жол маселеси өткөн жылдан бери көтөрүлүп келет. Бул аралыкта конушту газдаштыруу иши жүрүп, андагы жашоочуларды кубандырды эле. Бирок андан бир канча убакыт өткөн менен жолдор түзүлгөн жок. Жаздын келиши менен эми бул жолдор өтө начар абалга кептелип, анын баткактыгынан жүү адам эмес, жеңил унааларында өтүшү кыйынга турууда. Касып баарын, жолдун баарын касып аябай жаман кылып салышты. Элдин жашоочуларына аябай жаман болуп атат. Балдарга дагы мектепке барып келгенде дагы аябай жаман болуп ушу бут кийимдер түтпөй калды, үзүлүп. Улам жаңы алып бергенге шарт жок, кайра-кайра алып бергенге. Ошол жаман эле болуп атат бул арча бешиктин жашоочуларына. Жашоочулар жол маселесин алдын алуу үчүн буга чейин өз алдынча 1000-2000 сомдон чогултуп шагыл төккөнбүз дейт. Бирок андан да натыйжа болбой, жол авариялык абалдан чыга алган эмес. Газ кийгендер жердин баарын касып, аңгыл доңгулу кылып бүт баарын тең. Даже басканга невозможно болуп калды. Буга чейин биз канча жолу акча чыгарып өзүбүз 1000 сомдон 2000 сомдон акча чыгарып шагыл төктүргөнбүз. А булар касып бүт баарын тең аңгыл доңгул кылып чоңкур оңкур кылып кетти. Положено деген кайра өзүндө кылып түздөп бериш керек болчу. Конуштун тургундары көкөйүнө көк таштай тийген жол маселесин жергиликтүү бийлик тез аранын ичинде чечип берүүсүн талап кылышууда. Мындан улам бизден чыгармачыл топ тургундардын көйгөйү менен Бишкек шаардык мэрияга кайрылганыбызда алар Бишкек асфальт сервис ишканасына жөнөтүшкөн. Бирок кызыгы ал жерден администрацияга кирип чыгууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Болушунча алган жок, берген жок деле, бияк охранасына киргизбей койду деле айтыр эле. Арадан бир канча мүнөт өткөн соң аталган ишкананын кароолчулары муниципалдык мекемеге киргизишти. Бирок иш кайнап турган учурда жетекчинин өз ордунан таап алган жокпуз. Сейчас с депутатами там по обсуждению бюджета идет. Вот они там, район. Бул учурда Бишкек асфальт сервистин жетекчиси Мирлан Амантуровдун кайда экени эч кимге белгисиз болду. Тагыраагы Бишкек шаардык мэриясынан тарта муниципалдык ишкананын өкүлдөрү да аны менен байланышууга мүмкүнчүлүгү болгон жок. Арадан бир канча саат өткөн соң жетекчилик өзү байланышка чыгып, иштин чоо жайын түшүндүрдү. Ал эми бизге жашоочулардын маселеси кызык эле. Бул боюнча Мирлан Амантуров 10 күндүн аралыгында конуштагы жашоочулардын маселеси чечилерин айтты. Жол маселеси каралган, эң конуштарда бул биздин шаардын мэринин планы боюнча почти ушул 4 жылдын ичинде 354 км жол салышыбыз керек да. Ошо акча каражат маселеси пока бюджет бекилип чечиле элек да. Бюджет чечиле элек, ошон үчүн пока токтоп турабыз. А так бүт жаңы конуштардын жолдору биздин планда бар. Жолдогу киши басып өтө алгыс абал биринчи эле жолу катталган жок. Мындай маселе жыл сайын кайталанып келүүдө. Эми тиешелүү мамлекеттик мекеме жакынкы 4 жыл аралыгында Бишкек шаарындагы баардык конуштагы абал жөнгө салынарын убада кылат. Жазгүл Майдинова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.